Урматтуу кыргыз элим, мен өткөндөгү жанагы аудиозаписти жөнөттүп элем, ошону билбестиктен жөнөтүп алгандыгым үчүн ушу баарыңыздардан кечирим сурайман. Бул коронавирус боюнча мен толук билип билбей эле, түшүнбөй эле ар кимден элдин ушагына жана мындай группаларга ар кандай маалымат келгендиктен ушу толук түшүнбөй эле ушу группага жөнөтүп бүттүрмүн. Ушу баарыңыздардан кечирим сурайман. Эч кандай таласта коронавирус жок экен, эч кандай түрк жарандары деле түшпөптүр. Болгондо чет жактан келген чет элдик жарандарды сөзсүз түрдө бул текшерүүдөн өткөрүлүп турат экен. Анан ушу жалпы баарыңыздардан кечирим сурайман. Эч кандай коронавирус жок экен Талас элинде, кыргыз элинде да жок экен. Баарыңыздар кечирип коюңуздар. Элде тынчтык болсун. Баарыңыздарга ден соолук каалайм.